Ассалому алейкум, урматтуу Күн Желес каналынын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Сиздер менен кайрадан биз, Күн Желес каналы. Бүгүн Сокулуктагы жылкы базардабыз. Бул чыгарылышта биз сиздерге мына ушул Сокулукта жайгашкан мал базардагы жылкылардын баалары менен бир четтен тааныштырып өтөбүз. Андыктан сиздер биздин базардын малдарын, жылкылардын бааларына кызыктар болсоңуз, аягына чейин көрүп туруңуздар, мен бир четтен көрсөтүп өтөйүн. Мында жаш тайлардан баштап, азыр базарда бир аз жылкы азыраак. Кандайсың? Так, 1 жаш болду булар. А канчадан? 55тен, 50дөн. 55тен, 50ден. Бул 50. Кайсы булбу? Мынау тай 55тен экен. Күн желеси деген, күн желеси деген. Көкпен тартпайчы. Тортай 55 000 сом дейт. Так, номер айтып койгула. 79. 0779. 91. 91. 90. 90. 75. 75. А бул чүйбү же Россия привознойбу? Чүй экен, жакшы. Могу көк бээ сатылат экен, кандай дейсиз? Качан чыгат? Кеч чыгат, кеч, түштөн кийин чыгат, түштөн кийин. Башынан деп ээлерине кошуп чыксаң. Ооба, сиздикиби? Келиңиз, мынау көк бээ, э? Эгасы деген, эгасы деген. Жакын бар, жакын. А, болду. Ээси бул жакта экен. Бир канча бээлер бар дейт. Мыногу бээлер дагы, мына кара бээлерди көрдүңүздөр. Бул бээлерди азыр мен тактаймын, кай жактан келген. Бул айгыр азыр бир аз чатак салып атат, мына кулундары менен азыр турат. Ох, сиз хозяйсызбы? Дагы кайсы бээлер? Экөө эле э? Бир адамдыкы да бар. Мына мыногу бээлер дагы экен. Азыр телефон. Ушу төрт бээби? Төртү көк бээни тартып дейм. Жок, бул жактагы ушул жактан деди го. Буну да көрсөтүп коеюн дедим. Так, мынау көк бээ экен, основной. Мына ушул сатылат дейт. Азыр ээси телефондо сүйлөшүп атат. 80ге беребиз, 170ке бербей. 180 деп атат экен азыр. 170ке бербей атыптыр. Мына кулун ургач экен, э? Карагер кулун ургач экен. Бул Россиябы же каяк? Ошол ошол жакта. Койгула, жылуу эле кетейинчи. Сүйлөгүсү келбегенден кийин. Так. О. Биз видеону кайрадан улантабыз. Бул жак азыр биз чарба малдар тарапка кирип баратабыз. Азыр эми Сокулук бир аз базар слабый. Мен могу жээди айгырдан сурай берейин бир четтен. Үч байчасы ак. Канча жаш, таксыр? Бышты, бышты. Бышты. Бышты экен. Каяктын жылкысы бул? Сокулук дейт. Канча сурап атасыз? 180 000 сом дейт. Мына ушундай экен, туугандар. Жээде бышты. 180 000 сом. Али салына элек, э, улака? Улака салына элек. Жакшы, салына элек экен. 180 000 сом бышты дейт. Айланып карай бересиздер. Мына мингенге айгыр, мал салга. Муну дагы карап коеюн, туугандар. Канча сурап атасыз буга? 110 000 сом. Жакшы. Айланып, айланып мен көрсөтө берейин. Чоңураак жылкыларды көрсөтөйүнчү. Мынагу жээде быштыбы, таксыр, бул? Ушундай болду. 3кө чыкты. 3кө чыкты. Канча сурап атасыз буга? 100 000 сом. Улакка салына элек, э? 100 000 сом. Жаңы үйрөнчүк экен. Так. Алдыңыз. Охо, алып? Канча болду? Россиянын аты алыныптыр дейт. Баасын билбейбиз дейт. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүздөр. Так. Могу күлүк сымал бээ экен, жерде бээ. Буттары моундай. Сиздики канча сурап атасыз, таксыр? 150 бээ, э? Чабылып жүргөнбү? Күлүк бээ экен. Тууганбы, тууган эмеспи бул? Тууптур, мындай күлүк бээ экен, 150 000 сом. Токтогондо уже, э? Токтоптур. Мынагу. Байтал сатылды. Кандайсыз? Алдыңыз да, э? Жок. Кандайсыз? 76 000 болду. 76 000 сом. Так, мына көк байталды дагы бир көрсөтүп коеюн. 76 000 сом. Сизденби бул, таксыр? Сиз билбедиңиз э баасын? Жок. Так, сизден эмес э бул? Ээси жок экен, жылы. Боз. 90. Бул кунан э же быштыбы? Бээ, 5 жаш. 5 жаш бээ, 90 000 сом, боз бээ экен. Бээ жыла берели. Так, мына этте өтө красавчик. Бул бээби, айгырбы? Байтал, 3 жаш. Байтал, 3 жаш э? Жаңы качты. Жаңы качыптыр. Канча сурап аттыңыз эле? 85. Бул 150 000 сом. Мынандай, туугандар. Так, кулундуу бээ. Канча сурап атасыз, таксыр? 120. Канчанчы баласы бул? Жетинчи баласы. Мына тайлар тарапка чыгайынчы. Чарба тайларды сурап кетейинчи. Канча сурап атасыздар, таксыр? 50 000 сом, эркек тай экен. Чарба тайларды сурайын. Тайлар канча болуп атты? Сиздин тай канча, таксыр? 50 000 сом. Бул тору тайчы, таксыр? Бул дагы 50 000 сом экен. Ургач окшойт э бул? Байталды реклама кылбайчы. Сатасызбы? Күчтүү байтал. Мына башы чоң айгыр сымал байтал экен. Баштары чоң, бышты байтал. Оно силердики. Токтогонбу? Токтоо. Союш керек муну. Кызыр союш керек экен. Мал жем жеген. Эки мал жем жептир. 250 сомдук беден жеген. Көп беден, таза беден. 250 сомдук тең э? Канча ай кармалды бул эми? 2 ай 20 күн. 2 ай 20 күн. Номериңизди айтыңыз. Номерди 700 0700 95 95 31 16. 31 16. Чала бересиздер. Сатылат экен. Любой время. Любой время. Саат 3тө деле чалса макул. Күн түндө эле дейт. Же багасыздар, багып туруп дагы сатасыздар, же алып туруп сойсоңуздар да болот. Мыногу келишкен тай экен. Тору тай, сурап кетейин. Канча сурап атасыз, азыр? 60 000 сом. Россия, Кыргызстан. Каяктыкы бул? Чуйский. Астыңыздагы быштыбы? Же кунанбы бул? Бул бирасы. Номериңизди айтыңызчы, ушу тайга чалсынчы адамдар. 707 0 0707 506 532. Чала бересиздер. Мен мынагу эң акыркы эки тайды сурап коеюн. Бул темиркөк канча болуп кетти, аксакал? Темиркөгүңүз канча? 50. Эркек экен, а? Бул торучу, тору? 45. Так. Бул базардагы мына кичинекей тайлар. Мен мына ол жака өтөйүнчү. Негизи базарда мал аз, туугандар. Мындай чарба жылкылар өтө көп. Бирок жайлоого айдайсыздар, бакканга, андай мындай кылганга жакшы. Тетигинде байталдар турат, эми токтой турган. Мына ушуларды сурайын дагы, мен видеону жыйынтыктай берсем дагы болчу да экен. Бул жерде байтал. Быштыбы, аксакал, бул? Я. Быштыбы бул? Канча сурап атасыз буга? 75. 75 000 сом, эми токтойт. Эми токтойт экен. Мыногу буурул байтал сиздики да быштыбы? Ооба. Сиздики токтогонбу? Той элек, байланган. Байланып тур. Канча сурап атасың анан буга? 100. 100 000 сом. Буурул бойлору бийигирээк. Мына чарба бээлер кулундары менен турат. Ушуларды сурайын. Канча таксыз? 100. 100 000 сом. Бир аз чатак көрсөттү тиги байтал. Негизи базарда мал аз эле. Мына ушундай болуп турат. А мыногу бээнин ээси жок экен. Сизденби бул? Күн желеси деген. Сизденби? Канча? 110 000 сом. Боз бээ. Боз, а? Так. Бул бозбу? Кысырбы? 110 000 сом экен. Тияка мен айланып жыла берейин. Те башында кээ бир тайларды көрсөтүп, андан кийин видеону жыйынтыктасам да болчу да экен. Жакта чарба тайлар турат, ээси жок, байлануулуу кетиптир. А мына жерде болсо бою бийик субак тай турат жерде. Сиздики канча, таксыр? 80. 1 жаш, э? 1 жаш. Мына мындай экен. Буларды билбедиңиз э, канчадан экенин? Ээси жок. Ургач тайларбы? Таза кандуу күлүк тайлар экен, 70 000 сомдон. Жаш тайлар экен да. Так, бир мынау тору тай калды. Ушуну сурайын, мен бүтүрөйүн. Эркек тай экен. Сиз канча сурадыңыз, таксыр? Канча? 45 000 сом ушу тору тайга. Биз мына сулуу тай дагы бар экен. Бул сулуу тайыңыз канча? 55. 55 000 сом, эркек. Анда эмесе мен видеону жыйынтыктай турган кез келип калды. Сиздер Сокулуктагы жылкы баалар менен таанышып чыктыңыздар. Андыктан биздин видеолорго класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыздар менен бөлүшүп, каналга катталбагандар катталып кетиңиздерди суранабыз. Бүгүн 9 май 2021 жыл, Сокулуктагы жылкы базар менен таанышып чыктыңыздар.